Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү, кутмандуу кечиңиздер менен! Бүгүн 7-ноябрь 2018-жыл. Кыргызстанда Басма сөз жана маалымат күнү белгиленип жатат. Андыктан мени сиздер кесиптик майрамым менен куттуктап койсоңуздар болот. Бүгүн майрамга байланыштуу биз сиздерге көп маалыматтарды бере албадык. Доллардын курсун айта турган болсок, Улуттук банктын көрсөткүчү боюнча 69,84 болуп жатат. Ал эми евро 79,78 болуп жатат. Ал эми рубль 1,058 болуп жатат. Бул Улуттук банктын көрсөткүчү. Бүгүн Ошто күн ачык, бир аз түштөн кийин гана булут айланып калды. Азыр күн батайын деп калды. Буюрса, биз сиздер менен жакшы маалыматтарды бөлүшө бермекчибиз. Биз азыр Оштогу Келечек базарынын жанында турабыз. Бул жерде мен алыстан көрүп айтып атам, акча алмаштыруучу жайлары турат. Доллар бул жерде, доллар 69,90 экен, сатуу 70. Ал эми евро 79, рубль 1,050 болуп атат. Демек, бул жерде айырма бар. Баарыңыздарга ден соолук тилейбиз. Бүгүн ушул видеобузду гана көрүп, класс басып, комментарий жазып туруңуздар. Биз сиздер менен эртеге, буюрса, Бишкек шаарынан көрүшөбүз.